Албетте, ага тугандар, өзүңүздөр көргөндөй эле биздин конок менен да кененирээк маек кылуу үчүн атайын ушул студияга чакырып отурабыз. Эми башынан эле мен ушул Айдарбекке бир суроо бергим келип турат. Бул суроодон бөлөк да. Эрте менен таң эрте турганда биринчи эле сиз ушул эрте мененки таңды кандай тососуз? Ушудан баштайлы, андан кийин кылсак. Эрте мененки таңды тоскондо биринчи кезекте эшикти аба ырайын карайм. Андан кийин күнү болчу нерсенин жумушту планаштырып ошондон баштайса. Эгерде аба ырайы кичине өзгөрүп турса, же суук болсо сөзсүз түрдө бир жылуу кийимдерди кийип, же шашып эле мындай карап эле чыгып кетесизби, жеңил кийинип алып? Ошо аба ырайына жараша эшикти карап, ошого жумушубузду пландайбыз да, ошого баракелди. Албетте, деги эле ушул адам баласы кандай гана болбосун, эртең менен турганда сөзсүз түрдө эшикти ачып, аба ырайы менен бир сыйра таанышып дегендей, бүгүн кандай кийинсем, же болбосо бүгүнкү күндө менин иш күндөрүм кандай улан эткен деп өзүнчө бир алдына план коет экен да. Ошонун негизинде эми айтсаңыз, Айдарбек, мына сиз Сапатком компаниясында ушул иштеп көп жылдан бери эле эмгектенип келатасыз. Ушул деги эле бул Сапаткомдун уюшулганына канча жыл болуп калды? Сапатком компаниясы негизи башында бир аз башка жаракат алып келген. Бул Сапатком кийин кыргызын Сапат деген сөзүнөн, анан Комна коммуникация деген сөздөн уюшулуп, башында Винлайн деген компания болчу. Башка Осо Винлайн болуп, кийин Сапатком негизделген жылы 2001, коммерциялык эксплуатациясы 2001 жылы башталган, апрель айынан баштап калкка ушу байланыш. Бул Сапатком көбүнчө баягы кадимки эле биздин 0312 код менен эле берилген ушул телефондор аркылуу эле да, ушул шаарга эле кетеби же кандай, же башка аймактарга дагы колдонулабы? Туура айтасыз, ошо 312 коду менен башталган шаардык телефон байланышын беребиз калкка. Негизинен зымы жок телефон, зымы жок телефон да. Башында Бишкек шаарында эле болчу, анан кийин азыр бүткүл Чүй аймагын ээрибиз. Андан тышкары 312 эле эмес, 566 деген кодду мобилдик телефондордо. 566 деген мобилдик телефондо чыкты э, кадимки эле биздин ушул мобилдик телефондорубуз. Бирок кеңири беркинде жайылган эмес, анын көбүнчө баягы интернет кызмат, интернет алыш үчүн ошону колдонушат. Жана ошондой эле бул Сапаткомдун азыркы учурдагы өзгөчөлүгү эмне менен? Өзгөчөлүгүн айтсак эми бул азыр жаңы конуштарда, жаңы шаар четиндеги фирмаларда, немеде баягы биз өзүбүз илгертен көнүп калгандай баягы зым тартып барып телефон орноштуруу бир аз кыйынчылыкка турат. Ошондуктан биздики өзгөчөлүгү ошол, кыска убакыттын ичинде, бир сааттын ичинде шаардык телефонду сиз Чүй болсун, каалаган точкасында, кайсыл жеринде болбосун ала аласыз да. Азыркы учурда мынакей ушул Сапаткомду колдонгондор көбөйүп калды болуш керек, биздин Чүйдө, борбордо, Бишкекте дегендей. Анан булардын баягы төлөм акылары кандай болот? Төлөм акылары силер баягы көнүп калгандай биздики баардык эле ориентировка Кыргызтелеком, ошолор сыяктуу эле биздики ушу 68 сомдон баштап 200 сомго чейин ар кандай тарифтик пландар бар, ошого жараша ай сайын төлөмү 68 сомдон 200 сомго чейин. Демек бул Сапатком баягы өтө зарыл адамдар колдонуучу телефондордун бири деп айтсак болот экен. Мисалы Кыргызтелекомдо деле мурунку учурда 0312 деп ага мындай айтканда атайын бир очередь деп коебузбу, алып туруп же бир айдабы, эки айда ушундай туташтырып берчү экен да. Бул ушундай өтө зарыл болуп турганда сиз айткандай биздин азыркы баягы жаңы конуштар иши атпайбы, ошого да өтө керектүү нерселер экен да э. Сөзүңүз каалчы, бул жана айтып кетчү нерсе бир ай, эки ай деп айтасыз. Менин угушумча биз иштеп жүргөндө кээ бир адамдар келчи бизге жылдап турабыз, жылдап 3-4 жылдап 10 жылдап тургандар болду эле, ал илгери. Азыркы убакта андай түшүнүк жок. Азыр сиз ала турган телефон керек болсо кыска убакыттын ичинде, бир сааттын ичинде келип эле каалаган жерин алып колдонорсуз болот да. Айтсаңыз Айдарбек, бул мисалы азыр бизди телекөрүүчүлөр көрүп жатат, ошол адамга дагы аябай зар болуп турган болсо каяка барып кайрылыш керек, так дарегин айта кетсеңиз? Биздин так дарек, биздин башкы кеңсебиз Халка Киева көчөсү менен Токтогул көчөсүнүн кесишинде Рахат Палас деген соода борбору, ошонун 3-үнчү кабатына жайгашкан. Ошол жерге келип негизги кеңсе паспорту менен келип ошол жерден кошулсаңар болот. Ошол жерден сатуу эмес бөлүмү бар, ошол жерден. Анан ушул Сапаткомду эми ушул борбор алабыз, Бишкекте эле эмес, Чүйдө эле эмес, дагы кеңейтип дегендей мындай башка областтарга дагы жеткирсе болобу? Дагы ошону жеткирсе болот. Мындан азыр жумуштар жүрүп атат, ошол боюнча
тызымсыз иштегендиктен бизде радиочастотный присвоение деген бар. Мүмкүнчүлүк бар. Да, ошолорду азыр башка областтардан издеп жатабыз азыр. Андай техникалык мүмкүнчүлүктөрдү. Анан Кудай кааласа башка областтарга да барабыз деген ой бар. Кудай буйруса. Эми келиңиз бул Сапоткомдун ичине чыгалы дагы башка жеке бир темаларга өтсөк. Айтсаңыз Айдарбек, сиз канча баланын атасысыз же үйлөнө элексизби? Үйдө кандай атасыз дегендей да? Үйдөн балам азыр 8 ай болду. Жакшы болсун, болсун. Эртең менен эрте туруп кетип калсаң, кечине кечирээк келип калсаң, ушу менен көрбөй да алат. Сагынасыз. Аты ким? Байсал. Байсал. Өзүңүздүн атыңызга Байдилетов Айдарбек деп Байсал деп укаштырып же жакындатып койгон экенсиз. Чоң аталарыбыздын атынан койгонбуз. Ошол балаңызга ушундай кандай бир тарбия жагынан кандай мындай жетишип атасызбы? Мисалы эртең менен жумушка кетесиз, дагы кеч келесиз, аны көбүнчө баягы үйдө эне карайт деп коет эмеспи баланычы? Биз мырзалар дайым эртең менен кетебиз, анан кеч келебиз, баягы сагынычын баарын балаңыз менен чогуу таратып дегендей. Бирок ошондой болсо дагы бул ошол кичинекей Байсалдын өмүрү узун болсун деп айта кетели. Ал дагы менин оюмча сиздин эле бир жолуңузду тартса керек. Ошол балаңыздын кандай болуусун каалайсыз? Чоңойгондо келечекте ким болсун дейсиз? Келечекте эми ал өзү директор болот. Мен баланын атадан артык болгону жакшы коет. Анан кыргызча айтып коет эмеспи, жаман эле болгон атасындай болсун деп. Эң жаман болсун деп атадан үч уул туулат дегендейби? Тең уул атага жана ошондой эле атадан кем уул деп коет экен, артык уул. Албетте менин оюмча бул баланы жакшы тарбиялоо бул сөзсүз түрдө ата энеден болуш керек деп ойлойм. Мынакей өзүңүздөр көрүп тургандай теле көрүүчүлөр, биздин маегибиз дагы кызыктуу улам жатат. Бул Сапатком компаниясы тагыраы айтканда зымсыз телефон деп айтсак дагы мен эч качан жалбасам керек. Эгерде керек болсо мына биздин Айдарбек дагы коногубуздагы так кеңсесинин даректерин дагы айтып кетти. Мына ошол жака барып кайрылып сөзсүз түрдө ошол очередти жооп эле бир сааттын ичинде эле туташтырсаңыз болот экен. Эми Айдарбек, бизде деген ушундай убакыт деген абдан тар, ушундай алтындай болгон убакытты бөлүп атайын келип бүгүнкү күндө жакшынакай бейшемби күнү деп айтсам болот, маек куруп жакшы маалыматтар менен бөлүшүп кеткениңизге биз дагы терең ыраазычылыкты билдирели. Эми сизге бир рахмат, кичине болсо дагы бир эркин микрофон берейин, каалооңуз болсо айта кетсеңиз болот. Каалоом эми кыргыз элине каалоом бар эле, кыргыз элине ар дайым тынчтык болсун, асманыбыз ачык болсун, эч жакта жамандык болбосун дегендей ошол каалаарым кыргыз элине. Рахмат. Анда эмесе мен бүгүнкү коногубузду дагы бир ирет тааныштыра кетейин. Мынакей Сапатком компаниясынын техникалык департамент директору Байдөлетов Айдарбек Эсенович болду. Рахмат сизге. Эсенбекович болду. Сизге биз ыраазычылык билдирели. Жүзүңүздө дайыма күлкү кетпесин. Кичинекей ушул Байсалында өмүр узун болуп, жакшы бир ата эне болуп дегендей жакшы тарбияга, жакшы унукка тарбиялаңыз деген ойду айта кетет элек. Бар болуңуздар. Бала демекчи келиңиздер, кийинки биздин ушул бала тили балуу рубрикасы дагы эле сиздер үчүн болсун.